Кайсысына киресиз, кайсы ссылкасына? Экөөнү тең ачып бергиле. Так, вот. Паролдорду киргизип коесуңарбы? Так, кандай паролдор? Астында сообщение жөнөткөн агай. Бул болсо логин жана пароль дегенди карасаңар. Ошол кады дегенди бассаңар үстүнө. И ошону бассаңар. Вот кады — это логин, а астында вот это знаки бар го, ошол пароль. Агай, паролду жаттап албасын деп аябай жазган. Жок, бул эме, компьютер менен сгенерированный пароль болуш керек автоматом. Ага. Хотя бы бир эки блоктун бүгүн жасасак, анан калгандарын бөлүштүрүп жасасак болот да. Все хорошо, теперь давайте эмеге киребиз. Келечек Digital деген үстүндө турат го. Монун үстүндө. И ошону «Перейти на сайт» дегенди бассаңар. Анан үстүндө «Редактировать в Elementor» деген бар. Эмне, ошо базар эле киребиз, үстүнө эле базар эле. Болдубу ушундай эле? Загрузка болуп атат. А, да. Теперь смотрите. Үстүнө баргыла, үстүнө. И ошол, видите, этот, когда нажимаете, вот тут этот голубой менен выделяется карандаш на самом углу. Ошо карандашты бассаңар. Кантип басыш керек буну? Болбой атат. Барайын десең, өчүп калып атпайбы? Аз, подождите. Бул жакта деген өзгөртүш үчүн, короче, заморочкасы аябай көп. Вроде тиги настройкасына кирип, ошол жактан өзгөртүш керек. Настройкасында деле болот, но настройкасында там надо писать, могу жерден сразу эле өзгөртсөң болот да элементарно. Кечээ, ооба, кечээден биз эме, ашардын эмесинде Олжо байке көрсөтүп койгочу, там что такое, что да как биякта эмелерге деп айтты да. Анан ошондо кирип тоже попробовали, тоже Вот, как бы ушуларды эле өзгөрткөн болот экен. Подождите, могул жерде с правой, смотрите, «Содержание» деп туруп, ошону ылдыйга жылдырсаңар. Справа «Содержание». И ылдый жылдырыла. Жок, вот вниз спускать, «General» деп турго, сбоку окошко. Так, «General» деп турган жок го сбоку. Кайсы сбоку, справа? Слева. А, бул с левой стороны. А, всё, всё. Scroll down кылсаңар. Так. Так, scroll down, видите, «Элемент один» деп турго. Нажмите его. Вот фотография. Теперь нужно нам эту фотографию заменить. Кайсы фотографияны киргизебиз? Кадыны киргизелиби? Ошо фотографияны бассаңар, там появится иконка «Удалить» деген үстүндө. Удалять Удалить этип. дейинби? Мы же другой поставим сюда. Да, удаляйте. Теперь давайте «Выбрать изображение» деген бар. Эмеде бар беле, Notion'дан алабызбы, бияктан алабыз негизи, а Фигмадан алабыз да туура. Ооба, Бул Фигмадан. баннердин сүрөтү да ал. Ооба, баннердин сүрөтүн жүктөдүңөрбү, жүктөй элексиңер Фигмага? Баннердин сүрөтү барбы негизи? Бар болчу, кечээ жүрдү эле го. Фигмага жүктөдүңөр. Что думаете, какой сүрөт бияка подключать этебиз? Код или что-то такое, мындай. Жана башка эмеде, Notion'га кирсеңер, ким эле, Данияр. Ошо Notion'да, вот помните, мы подключали «Күз деми», астыга вот синий фотографияны койбодук белек? Ушуну Ну, подключать этип турайлы пока временно, э? Ошону өзүбүзгө компьютерге сохранять этип көрсөңөр. Так. Зев мындай жөнөкөй сайт болуп калбайбы бизге? Бул наоборот продвинутый го дейм, жөнөкөй эмес. Же жөнөкөй деп атсыңарбы? Билбейм, мага ушундай көрүнүп атат. Нет, нормально, астында жакшынакай эффекттери бар, сүрөттөр Көп бар. сайттарды көргөндөн кийин бул мага мындай эле жана как обычный эле көрүнүп атат да. Давайте пока ушуну колдонуп турабыз. Теперь кайта Elementorго кирсеңер, и загрузите вот эту фотографию. И там вставить медиа. Эчтеке кереги жок, э? Атрибутта заголовок баннер. Ой. Эй. Атрибут эмне деп жазайлы? Атрибут alt. А, атрибут. Эмне деп жазсак болот? Веб дизайн студио баннер деп коелу. Веб студио баннер деп койсок болобу? Веб студио деп эле коелачы. Так, бул жак эчтеке кереги жок, э? Пока не надо ничего. Вставить этип көрөлү, эми көрөлү, как выглядит будет. Вот так нормально вроде бы, да? Теперь давайте вот вниз спуститесь еще. Там title деген жер бар. Ошол жерде create креатив портфолио agency деп турат. Кыргызча эмне деп жазайлы? Креативдүү, бизде эмеде, Notion'да эмне деп жазылып турат аякта? Азыр. Эже, бул бизге тапшырма берилди эле го, бул кылган эмес беле кечээ? Могу эле бар экен, сизден бир клик, ал эми бизден толуккандуу. И ушуну киргизе бербейлиби, сизден бир клик, ал эми бизден толук кандуу веб сайт деп. Ошону киргизе бергиле. Там, смотрите, там BR бар экен, ошо BR тоже. Так, теперь нужно, смотрите, здесь. Эме кылышыбыз керек. Стиль деген жерге кирсеңер. Нет, не стиль, подождите, содержимое. Содержимое, да, элемент кирет, элементте текст идет. Же subtitle га киргизип көрөлүчү, title га мейли, subtitle га киргизип көрөлүчү. Азыр. Ошондо кандай болуп калат экен? Сизден бир клик. Ал эле чыгып атат го могу учурда. Фон, э? Ал анимациябы? Подождите. Обновить. Вот сизден бир клик. Слайд. Вот смотрите. Жок, үстү жагына жылдырасыңар. Азыр чыгып кетти. Так, эмне болуп калды бул эми? Эмне болду? Буну эме Ctrl Z басып койсок болобу азыр? Ctrl Z болуш керек. Там внизу есть, смотрите, настройки деген жерде. А, болду. Эме. Буну эметсең болот. Видите, вот внизу деген могу история деген бар. Могу обновить дегендин эмесин көрсөңөр, обновить деп ошонун эле сол жагына жылсаңар, история деген бар. Еще. Ошону басып, ошол жерден эмени, то, что хотите удалить, просто галочку выключаете. А, вот могу жаңы элеки могу болчу да, перемещено болуп кетти да, могу жаккачы. Ошону удалять. Так, могу. Муну кантип удалить этет болду? Там кнопка должна была быть. Там кнопки нету. Перемещено. Нажмите TF slider, ошону бассаңар и ошону, все. Теперь назад вернитесь. Видите, вернулись? Да, я вернулся, вот. Так, эми вы бул смотрите. жерде действие. Теперь редакцияга кирдим. Редакцияга кирдим. Подождите, подождите. Редакция, обновить. Просто обновите. А, обновить эткен. Подождите, нет, нет, подождите, мы же не это, не сохранили. Стоп, сейчас, минуточку. О, настройки кирсеңер. Так, Вот тут настройки. Шестеренка турат, шестеренка. И историянын эле катарында, историянын эле катарында шестеренка. Так, а, Все, вернулись, да? А, вернулись, да, настройки экен. Все понятно. Теперь смотрите, мы фотографию ставили, нам нужно header поменять. Азыр могу homeдо экенбиз, э? Windows, основные настройки киребиз. Нет, настройки страницага. А, настройки сайтага кирсек, настройки сайта деген бар бекен? Бирок могул эле чыгып калды. А, могу дейм, page го дейм да. Нет, а мы идем под заголовка кетебиз. Теперь смотрите, что сделать. Обновить басып койгулачы анда. Обновить. Обновилась, да? Теперь смотрите, настройкиге киресиңер дагы. Ошол жерде консоль деген чыгыш керек. Консоль деген чыккан жок. Настройкини бастым. Могул эле чыгып калды да. Если мы нажмем Elementor, вот тут шестеренканы бассаңарчы, үстүндө вот настройки страницанын жанында четырех, не шестеренка, вот четырех эме, ошону басып коелучу. И вот вернулись, да, теперь? Теперь выделите вот этот. Давайте теперь могу сиздин эмени, ошол баннерди выделять этсеңер, бияктан автоматтан чыгат өзү страницачы справа. Көрдүңөрбү, бияк чыгып кетти, главный редактировать. Ылдыйга жылып кеттиңер силер кайта. Кайра жылып кетип атпайбы, мен эчтеке баспасам, бир эле жолу бассам деле. Так, историю заходим. Эмеде турат. И все, вот теперь ушул сизден бир клик деген жерге бир жолу кнопка менен бассаңар эле General чыгып калат бияктанчы. Мына General чыкты. И ылдый жылгыла, ылдый. Элемент 2га кирсеңер, ошол жерден мону удалите. Там получается у нас слайдер болуп атпайбы, көрүнөрбү? Биринчи биздин могу көк фотографиябыз, анын артынан кара кызыл фотография чыгып атпайбы? Все, этот элемент Киргизелиби бир нерсе же тура берсем ушундай? Пока ушундай туруп турсун. Эмди давайте эмеге, элемент 1ге киргиле. А вот тут элемент 2да creator, подождите, элемент могу creative B портфолиону өчүрүп салгыла. Так, могу брлерин жазып коюш керек болчу экен тияка, э? Жазып коебуз. Теперь элемент 1ге заходим. Ага, и там вот пишем текст. Муну сизден бир клик дегенди ал эми бизден ошону тайтлга эле киргизип, анан брлерди кошуп койбойлубу? Давайте. Так, ал алдын артынан кошобузбу, э? Ал Мында тег менен жазат экенбиз, э? Мында жана жазабызбы? Ооба, тег менен. Алдын астына кошобузбу же кандай кылып кошобуз? Сизден бир клик. Ал эми бизден могу ал эми бизден деген бир строчка болсун, сизден бир клик бир строчка болсун, ал эми бизден бир строчка болсун. Ошондо ал дегендин астына брди кошосуңар дагы, Толук кандуу веб-сайттын астына бир br кошосуңар. Бул дегенден баштап, э? Кандай болобу, э? Ну-ка, давайте сейчас посмотрим. Эми ушул title ды нам нужно изменить эмесин, значения сын. Значение эмес, размерин. Ал размерди вверх поднимите немножко. Стиль деген бар. Стиль могу, э? И стиль деген. Ошолдо типография деген, по-моему, если я не ошибаюсь. Да, бар экен типография. Subtitle. Все, title дыкы керек да, э? Title дыкын өзгөртөбүз. Давайте ошо title дыкын кнопканы бассаңар, өзгөрүлөт бекен? Же могуну басыш керекпи? Title дын жана ошо эме, pencil ди бассаңар. Pencil басып экенбиз, ооба. Давайте выберем шрифт. Какой шрифт мы подбирали? Мен подбирать этип койгом, эме, Trello го киргизип койгом, Сайкал эже. Атын не помните? Жок, мен ошол жака несколько вариантов, ошону тандасак. Давайте анда Trello го кирели, Данияр. Trello ну текшерели. Так, ал кайсыл жерде ошондо? Эме, Sprint 3 Scrum Master деген. Ошол жерден. Могу барбы, э? Roboto бар экен, Ооба, Helvetica. Давайте Roboto ну Menrob деген, ал кайсыга киргизебиз? Title га киргизелиби Menrob ту? Шрифт зачем? Ошо толук описания сы менен да окуп көрсөңүзчү. Roboto ну эле пока колдонуп турайлычы, стандартный Roboto ну эле тандай бергиле. Так. Возвращаемся эмеге. Roboto. Обычный эле робот. И обычный пока выберите. Теперь смотрите, вот тут размерды уменьшите. Но эме менен хотите, можете em менен, rem менен же VW менен өзгөртсөңөр болот да үстүндө. Или можете просто нары бери жылдырып койсоңор болот. Мындай, э? И поменьше кылайлы, э? Канча? Еще, да, меньше кылабыз. И Аябай. Нет, 40, 42 кылып көрөлүчү. Так, стой. Кичинекей, э, тоже, э? Да, 42 Азыр кичинекей болуп. Кызыл күйүп кетип атат го, ошол эмнеден? Ал слайдер, аны деген өзгөртөбүз элементтен. Бул негизи өзү слайдер да, бир үч төрт сүрөт киргизилген да, анын ошо үчүнчүсүн мы еще не удалили. 42 туура болобу же чоңураак кылайлыбы? Давайте 56 попробуем. 55. На голубом фоне чыксын. Так. И ушул нормально болду окшойт, э? И эми насыщенность ка кирип өзгөртүп көрөлөчү. Так, насыщенности кандай кылайлык? Канча берелик? 500, 500 кылып көрөлүчү, 600. 600, сейчас. А, нет, болбой калат экен, аз экен. 800 деле тура берсин. 700 кылайлыбы? Кылып көрөлү, 700 деле. Баарын карап көрөлү. Ну, 700 нормально, да? Что думаете? Да, 700 нормально. Так, дальше идем. Стиль. Стиль, курсив, наклон болуш керек. А по умолчанию нам курсив, наклон дегендер болот. И давай все три попробуем. А сейчас он по умолчанию стоит, да? Да. Курсив? Нет. Курсив болбойт го, курсив, э? И наклон. Могу слайдеры. Ну, наклон мындай экен. Нет, по умолчанию эле жакшы экен, э? Эме, жалаң биз эле сүйлөй берсеңер да, оюңарды айткыла. Шрифтти Montserrat кылып көрбөйсүңөрбү, жакшы го дейм. Давайте Монсерратка көрөлүчү, Данияр. Окей. Монсеррат обычный, э? Эме читабельный болот экен более, э? Давайте. Теперь эмени цветин өзгөртүп коелучу. У нас же эти были свои комбинации цветов. Ошону бул жака кошо алабыз да, кошобуз дагы, э? Ооба, кошобуз, но бирок бизде баннерде мы же не подбирали еще пока, да? Или как думаете? Ушул баннер колдонуп турайлы пока временно же башка баннер колдонолу? Ал дагы баннерден или текстин черный кыла турган болсок, читабельный болуп, азыр көрөлү да анда, э? Ага. Болбосо, Давай. может, поищем. По типографике. Ссылкасын жөнөтүшүп, э? Интерлиньяж деген эмнеси эле, я забыла. Интерлиньяж могу эме го дейм. Между строк. Между строк. Подступ. Давайте попробуем 1,5 сделать. 1,4 А, болот. 1,5 деген мен бирге бир ичип атам. Так, 1,5. Чоң болуп кетип го аябай эле. Эме, 1,3 кылып көрөлөчү. Один, так, три. Три, все нормально. Теперь межсимвольный интервалды кандай кылайлы? Давайте попробуем чуть-чуть увеличить межсимвольный интервал. Символьный деп го, да. Давайте еще. Окей. Да, баса Ну, бергиле чуть. Еще, еще. Незаметно пока. Өзгөрүп атабы вообще? А, өзгөрүп атат. Өзгөрүп атат акырындап. 1,2 кылып көрөлөчү. Один кылдык. 1,1, 1,2. Ну, ну-ка еще Вроде. один, 1,5-ны кылып көрөлөчү, 1,5-ныкы кандай болот экен, көрөлү. Мындай болуп кетти. А, жок. Один эле Один. жетиштүү. Один эле, нормально. Или 1,2. Давайте, может, чтоб не это, содержимое кайта кирсеңер, могу кызыл баннерди алып таштайлычы, чтобы оно нам не мешало. Это чего? Так, Типография. Үстүгө жылдырсаңар скроллду. И содержимое. Так, содержимое, да. А, Элемент экиби? Элемент экиде болуш керек, по-моему. Элемент экиде вот shape one деп тур астындачы. Ылдый жылдырсаңар, А, ошону көрөчү. Удалить салайлы, э? Удалять этели. Все, давайте теперь типографияга возвращаемся. Эмечи, сакал. А, Могу эме болуп, сеть болуп турат го баннерибиз. Ошону биздинче эле кылып турсак пока. Мына фигмадагы эле өңүбүздү. Давайте тогда надо Сеть будет этот типография. фон загрузить. Фондун немеси керек да, колорлору. Но, по-моему, баннерди эле коюп турайлы Ооба. пока азырынча. И теперь типографияны кылдык, стили, эми расширенныйга кирсеңер, расширенный деген жерде эме деген болуш керек эле, тоже типография деген бар бекен? Расширение, да, так. Типография деген жок го. А, хорошо, тогда эме кайта стилге кирип, стилден color дегенге кирели, color. Ошол жерден title дегендики болуш керек. Title, ошол жерден давайте выберем color. Жана биздин фигмада тандалган колорлорду каерде, Треллодо жүктөп койдуңар да, э? Ооба, Сайкал же, эмеде бар, Треллода. Биринчи, кайсыл, экинчи спринтте болчу, э, экинчи спринтте Эрбол комментарийге вроде эме жөнөткөн, ссылка жөнөткөн. Комментарийде жүрөт фигмада, бүт баардыгыбызга доступ бар да, ошол жактан карап көрсөң, Данияр байке. Номер карточки жок, не помните какой? Кайсы карточка эле ал? Ал түстөрдү тандоо деген болуш керек эле же. Ошого кирип көрсөң, структуранын сайты, ошодо болушу мүмкүн. Ылдый жакта Эрбол киргизген болчу да. И ооба, ушуга кирип көрсөң. Ошону ачып. Сайкал эже, азыр бул жакта эме кирип деле көрсөк болобу биз деле? Ооба, силер деле кирип эметип көргүлө, аракет эмени бизди күтпөй эле, эгер знаете, заходите. Вот помните, эме, элементтер менен эле кылсаңар, элементтер намного легче. Вот давайте вот этот посмотрим. Жазуу у нас белым эффект, белым номером, да, написано? Белый. Хекс-код көрүнбөйбү? По-моему, жазууну белый менен эле калтырабыз го дейм немеден. Ал жана Фигмадагы баннер деле коюп койбойсуңарбы? Могу спокойно экен го. Даяр барбы ошол баннер? Могу турат го. Ушул жактан эле копировать этип алып кетсе болот экенби же болбойбу? Мынакей, Ошону баннер турат го четте. Давайте ушуну киргизели анан. Мы тигини временный болуп киргизбедик белек. Ошол баннер без надписи, без ничего даяр барбы силерде? Жок да эми. Буну алып кирип эле сөздөрүн алмаштырып койсо болбойбу? Сөздөрүн меню бар да, ошо менюдан өзгөртөбүз. Нам нужен вот просто пустой баннер, вот этот. Сможем сейчас вытащить? Алдагы сөздөрүн деген ары бери алып салсаңыз эле пустой баннерди алып кетсе болбойбу? Данияр. Сөздөрдөн эле алып салса болобу? Данияр, муну копия кылып эле алып салсаң, копировать, дублировать этип эле. Мейли, ошо ушул баннерди колдонулу анда, ушул баннер менен ушул цветти. Просто потому, что у нас не было готового баннера, поэтому временно использовали тот баннер. Поэтому я вчера вам сказала, чтобы все подготовили, чтобы мы WordPress сразу загрузили депчи. Ал аябай жылтыраак Ошону экен. даярдап коюш керек болчу да. Ошону команда даярдабагандыктан сейчас у нас вот такая проблема идет, да. Давайте теперь по факту будем действовать, не будем друг друга обвинять, время терять не будем. Ошо чыгара аласыңарбы, Данияр? Чыгара алсаңар, ушул баннерди эле колдонойлу. Данияр байке, могу үстүндөчү эме турат го, сүрөт, ошону эмне кылсаңыз? Азыр могу эме болуп калды, Фигма че то эметип калды, кылбай калды вообще. Так, ребята, тогда давайте, пока Фигма загрузка болгончо, давайте поработаем над баннером. Кантип чыгарыш керек Фигмадан? Ким профи? Advice. Чыгарыш керек. Могу каптал жагындачы турат го, example деген астындачы. Эмне кетет? Так, каптал жагында example. Ошо бийикте могу эме, имидждин эмеси турат го, иконкасычы. Азыр. Бир деп турбайбы? 5 секунд. Фигма өзүнөн ачылды го, ачылган жок. Эмеден эмете берет экен, аябай зависит этет. WordPrесстен может быть, это и от Фигмы возможно, компьютер иногда, в общем, зависать этет. Ооба, могу эме ачылган сайын. Фигмада көп эметет окшойт негизи. Кто-нибудь, у кого есть доступ, пожалуйста, вытащите нам этот баннер, мы пока будем работать над другими блоками. Ким, да, кто сможет? Давайте мен аракет кылып көрөм азыр. Эржан, аракет кылып көргүлөчү, биз башкасын улантып берели. Хорошо. Давайте, Данияр, WordPressке кайта берели. У меня просто азыр компьютерим жок болуп, ни туда, ни сюда болуп атам. Хорошо, в WordPressке возвращаемся. Сейчас, секунду. Мына ачпай эле турбайбы. Зависать этип калдыбы? Ооба, вообще зависать этип калды че то. Кечириңиз, мен мындай болорун билген эмесмин. Ушундай неполадкилер болот экен, технический деплоймент болот деп эле кирбей эле. Все, ладно. Мен ачайынбы анда? Наконец то Фигма вообще ачыш керек экен негизи. Эме, Эржан, бизге Фигмадан баннерди чыгарып берип турула пока, биз башкасын улантып берели. Так, теперь смотрите, вот тут пока колорлорду бүтүргөнчө эме кылгылачы, обновить деп басып койгулачы могу зеленый кнопканы. Сакал эже, этот баннердичи, Эрбол жиберген баннерди кылыш керекпи или могу? Жа, Фигмада бар го биздин прототипчи, макет, ошол эле киргизебиз да, ошону эле. Обновил. Обновили, все, теперь давайте этот. Жанагы, помните, я просила эки эмесин тең, агайдын Телеграмда эки кнопкасын тең включить. Телеграмга кирсеңер кайта, эки ссылкасын тең. Так, мен аны, а, хорошо. Телеграмга. И ошонун ылдый бассаңар, и нет, не то что WP админ, а то, что вот Clubhouse KGKD деп туруп, ошону бассаңар. Жок, Clubhouse KGKD деген. Посмотрим, обновилось ли на сайте. Так, хорошо, обновилось. Давайте теперь над меню поработаем. Вот тут есть эме деген.